Саламатсыңбы, досум! Бүгүн мен сага жана сенин ата энеңе мектеп сабактарын кантип көрүүгө боло тургандыгын айтып берейин. Болгону сабактарга кунт коюп, көңүл буруу керек. Ал эми түшүнбөй калган жерлериңди видеону кайрадан артка түрдүрүп көрсөң болот. Анда эмесе баштадык. Сенин смартфонуңда керектүү тиркеме орнотулган. Ал Мега 24 деп аталат. Тиркемени мына бул сүрөт боюнча тап жана аны бас. Мега 24 тиркемеси ачылды. Башкы меню боюнча төмөн түшүп, портал иконкасын табабыз. Иконканы басабыз жана Санарип мектеп бөлүмүн тандайбыз. Андан соң билим берүү блогуна келебиз. Андан кийинки кадам: билим берүү блогунан бизге керектүү болгон инклюзивдик билим берүү бөлүмчөсүн табуу. Киребиз. Бул видео сабактар сен үчүн. Өзүңө керектүү сабакты аталышы боюнча тандап, көрүү үчүн аны бас. Эгерде сабакты көрүүнү токтото туруу зарыл болсо, тыным белгисин басабыз. Айрым жерлерин түшүнбөй калдыңбы? Кам санаба. Артка түрдүрүп, кайрадан көрөбүз. Кызыктуу экен? Эми сен тиркемени колдонгонду билесиң жана каалаган убагыңда видео сабактарды көрө аласың. Ийгилик сага!